Урматтуу алай элим, кыргыз элим, алайлыктардын негизи биз даттанган эл, дымагы күчтүү. Мына ошондой ошол мезгилдеги датка айым, ошол мезгилдеги Алымбек датка баатырлардын уучу кур эмес. Мына Жанарбек иниңиз турат, сиздердин төрагаңыздар. Бул жигит менен сыймыктансаңыздар болот. Ушунчалык ушул тойду ушунчалык деңгээлге чыгарып, ушундай уюштуруп отурат. Биз көрүп аябай суктанып атабыз. Жанарбек, сен ушундай иштерди жасай бер, ишиңе ийгилик. Сени менен мына ушунча алай эли, мына балбандары күрөшүп атат, бул жакта улак тартылып атат. Бул кыргыздын илгерки көркү, кыргыздын баягы, кыргыздын артында уучу кур эмес экен деген ушундай жакшы жышаанын күбөсү болуп отурабыз. Анда эмесе мен Ала Бука коомунун атынан ушул тойго ыраазычылыгымды билдирем. Аман болуңуздар, бар болуңуздар. Анан баягы мен моундай экенин билгенде форма кийип, национальный форма кийип, ушундай жакшы кемерлерди тагып келмек экенмин. Азыр өзүм өкүнүп атам да. Азырчы ушунчалык ошо тойдун деңгээлине жарашмак экен. Эми Жанар укем ушуну аз да болсо көктөй кылып, Ала Бука коомунун атынан алып кой, э. Кутманбек Билиевдер менен урматтуу алай коом эли, жалпы мекендештер, бүгүнкү алай элинин майрамыбыздар кут болсун, бүгүнкү тоюңуздар кут болсун. Ушинтип элдин ынтымагын, биримдигин алдыга сүрө бериңиздер, ар дайым бар болуңуздар. Кичине сөз кыскарта, жалпы элге аманчылык каалайм. Ушу бөтөн эл, бөтөн жерден жүрүп, ушунчалык деңгээлде, ушунчалык жогору деңгээлде, ушунчалык той өткөзүп аткан жана сиздерге абдан чоң рахмат, ыраазычылык билдиребиз. Биз дагы Чүй коомунун атынан беребиз эле ушул. Ассалому алейкум, урматтуу кыргыз элим, ассалому алейкум, алайлык туугандар. Жанар, биринчиден, тойлоруңар куттуу болсун, ар дайым ишиңиздер алдыга жыла берсин, ушундай ынтымак, биримдикте, жакшылыкта бирге боло берсин. Рахмат. Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер. Биринчиден, ушул айтылуу даткалап чыккан алай элине ыраазычылык. Ошол алай элин ушул Москвада жетектеп жүргөн башчылары, жардам берип жүргөн жана жетекчиси Алайбек Жанарбек мырзага чоң рахмат. Эмнеге дегенде, ушунча элдин башын бириктирип, мынакей боз үйлөр тигилип, ушул сахна коюлуп, көк бөрү күрөш, кыскасы, кыргыздын улуттук каада салттарын ушул улуу орус жергесинде чагылдырып берип аткан ушу алай элине ыраазычылык, сиздерге таазим, чоң рахмат сиздерге. Экинчиден, бул чет жерде жүрсөк да, өзүбүздүн каада салтыбызды унутпай, ынтымагыбыз менен, биримдигибиз менен ушундай жакшы күндөрдө башыбыз биригип атканы дагы бул эң жакшы көрүнүш. Ынтымагыбыз бекем боло берсин, тоюңуздар куттуу болсун. Биздин жалпы Талас биримдиги коомунун атынан дагы сиздерге ыраазычылык жана өзүбүздүн белегибиз бар. Чоң рахмат. Ассалому алейкум, мекендештер. Алай коомунун жетекчиси Жанарбек, сиздердин ушу тоюңуздар, майрамыңыздар кут болсун. Ошондой эле жылдагы жакшылыктарды каалайбыз. Мындан ары дагы ушундай жакшы майрамдар өтө берсин. Биз дагы ушул майрамдарга ар дайым күбө болойлу. Ушу Кара Көл коомунан Сүлүктүдөн, анан өткөн коомдун өзүбүздүн белектерибиз бар. Кудай кааласа, ушуну тапшырып коеюн. Ассалому алейкум, бир туугандар, кыргыз элим, кыргыз элимдин алайлык жердештерим, бүгүнкү тоюңар кут болсун. Ушунун башында өз милдетин алып, ушул жерде Жанар бир тууганым баштап турат, сизге Алла ыраазы болсун. Бул жерде картинка менен жети ат берип, картинка менен эки ат берип атат. Бирок алайлык бир туугандарым, жердештерим, мен силердин алдыңарда ушу Жанар бир тууганымдын эгер кыргыз эли үчүн ынтымагына баш сая турган болсо, мен жардам бербейм. Жардам берген, мына жардам бергенден кийинки биздин жыйынтык ушул. Азыр кыргыз эли ынтымакка келиш үчүн жардам берген аздык кылат. Мен Жанар бир тууганым менен эгер кыргыздын ынтымагын орното турган болсо, мен Жанар бир тууганым менен жаным бирге. Ошонун артынан биздин Ысык Көл ынтымак коомунан конверттин ичи. Безнал 100 доллар. Рахмат, Жанар бир тууган. Жаным сен менен бирге, эгер кыргыз бир туугандар үчүн ынтымакка келе турган болсок. Рахмат. Ассалому алейкум, кадырлуу кыргыз элим! Сиздер менен ушундай куттуу жерде жолугушуп турганыбызга Кудайга чексиз шүгүр келтиребиз. Жанарбек мырза, сиз баштаган алай коому башка коомдордон айырмаланып, Кудайдын кереметтүү Россиянын жайлоосунда десек жаңылышпайбыз, жакшы жерде жолугушуп отурабыз. Бул деген, мен ойлойм, сиздердин пейилиңиздердин кенендиги. Ар дайым ден соолукта, коомуңар алга жыла берсин, ынтымактуу болгула, жалпы кыргыз журтчулугубуз аман бололу. Ак Суу биримдиги коомунун атынан биз да өзүбүздүн белегибизди тапшырып коюуга уруксат этиңиздер. Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер, алайлык туугандар! Бүгүнкү сиздердин майрамыңыздар менен чын жүрөктөн өзүмдүн атымдан, Сүлүктүү коомунун атынан куттуктаймын. Ошондой эле жана кара көлдүк тууганыбыз Бакыт аке менен чогуу биргеликте өзүбүздүн атаганыбызды өткөрдүк. Жанар аке, сиз баштаган коом дайыма ийгиликтерде коштоло берсин, сиздер менен жакшылык күндөрдө дайым бирге болушубузга тилектешпиз. Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер! Улуу майрамыңыздар менен, бүгүнкү алай элинин, алай коомунун элине ыраазычылык билдиребиз. Өзгөн коомунун атынан ушул алай коомунун өнүгүп өсүшүнө чын дилден кошулабыз.